Ичучу суну сырттан ташууга аргасыз болгон Бурулкан Аширова. Карасуу шаарынын юбилейный Гичи районунда жашайт. Ал жашаган батир 3-чү кабатта. Айтымында бул жака көчүп келгенден бери мынтип күн сайын кеминде 5-6 жолу сырттан суу ташып ичет. Күндө суу ташыйбыз, күндө кир жууйбуз, күндө подъезддерди жууйбуз. Суу болбосо жашоо кандай болот билбейм. Анын үйдө күтүп чыгыш 3-чү этаждан кыйын болуп атат да. Суу түтпөйт, үйдө жаш балдар бар экен, тынбай кир жуулуп турат. Кышты азыр ташып атабыз. Сууну сырттан ташуу үчүн мындагыларга көнүмүш деле болуп калды. Гейткери иштеткен саркынды сууларында сыртка алып чыгып төгүшөт. Жада калса жатканага да эшке чыгышат. Мындай абал айрыкча кары картаңдарды убайымга салат. Өтө кыйынчылык да болсо, ошон үчүн түнкүсүн биз чыкпайбыз, асыңын айтайын. Атайын капкактуу үнө таза болганбыз да машинде. Түнкүсүн ошо отурабыз да эртең менен төгөбүз. А күндүзү чыгып келе беребиз анчам. Төрт жыл карыган киши төрт жыл чыгасың, беш жыл чыгасың. Мына бутуң ооруйт, араң чыгып араң кирем. Башка айлабыз жок. Мына ушул жерге келгениме 17 жыл болду. Ошондон бери ушул абал. Айласы кеткен жашоочулар иштетилген саркынды сууларын мына ушундай арыктарга же болбосо көп кабаттуу үйлөрдүн айланасындагы туш келди жерге төгө беришет. Ошондон улам үйлөрдүн алдын жагымсыз жыт каптап турат. Түндөсү күндүзү арыз туалетке барышым кыйын деп менчик кылып туалет куруп алышкан. Туалет куруп алган мынаягы айылдын ичине кире турган жол, жолдон өтүлдү деткенде туалеттин сасыгы адамдын мурдун уруп, адамдар оозу башын бекитип өтөт. Мына жерден ал жакта өкмөттүн өзүнүн салган чоң туалет турат. Бул жакта менчик кылып туалет куруп алгандар бар. Мындай көйгөй юбилейный көчөсүндө гана эмес, Кара Суу шаарындагы көп кабаттуу үйлөрдүн баарында бар. Союз урагандан бери эле батирлерде суу чыкпай, канализациясы иштебейт. Кайрылбаган жер калбаган жашоочулар жыл сайын быйыл оңдолор деп күтүшөт. Бизге так жоо берди, суу бүттү уже, таза суу бүткөн. Кичине эле жер калды окшойт шаар боюнча. Суу чечилди. Эми ошол сууга неме канализациянын проектиси бүткөн. Эми тендерге коюшат экен муну. Анан кийин чечилет. Жергиликтүү бийлик быйыл дагы кийинки жылы чечилет деп убадалоодо. Эң кызыгы эмдиги жылы деген убада бир эмес, бир нече жылдан бери айтылып келет. Азырда ишке ашып жаткан долбоорду 2021 жылга толук бүтөт деп ишендиришүүдө. Европейский банктан долбоор каралган. Долбоор 2017 жылы бул эми 3 жылда документациясы чечилип бүткөн. Куда кааласа биздики 2020-нын декабрь айларына чейин бүт документация иштелери бүтөт дагы. 2021 уже биз бул канализацияны ишке киргизүүгө аракет кылабыз. Кара Суу шаары эң ири базарлардын бири жайгашкан, эң бай жана статусу жогору болгон шаарлардын бири. Ошого карабай шаардагы 44 көп кабаттуу үйүн таза суу менен камсыздоо, аларды канализацияга туташтырууга жергиликтүү бийликтин дарамети жетпей келүүдө. Назгүл Ахунова, Нургазы Жалалдин уулу, ТМЖ жаңылыктары.